Айылкеш деген аттуу ырыбызды биринчи күндүк сүйөмкасын улатабыз. Күн аябай сууктугуна карабай жалпы биздин жамааттын эмгектен атабыз өзүңүздөр. Жакында Айылкешти угуп каласыздар достор. Ак жол. Асат. Эң кыйын дронч. Кара, кара. Эме? Куча. Сынбайт, сынбайт. Ондой барталат, тарталаттарыңарды өчүрөп эле коркуттар. Аэропорт калып келип алды деген. Эй. Турамда. Э. Сен мында келген менен башымда өтүрбөш керек. Кандай келгенде? Мына жерге келгенде чече келбейсиң. Келе албайм да мен. Болду калыр, калыр сен. Ма Оскар. Оскар бас. Бийин эске. Болду кой бер эле ушундай. Аз кайтында анан барам, жерди карап тур, камерага карайсың. Кара. Ушундай. Эки жактарды карап мейли. Өзүң образ бере берсең билесиң го өзүң деле. Сенден уялатпаймынбы? Давай. Кайра камераны карап, кайра астына карап мейли. Мен чуркаймынбы? Эми кадимки деле чуркай бер. Красиво кандай. Колуң дилди эле кылып алып чуркайсың. Мына суугана актер сатырса да. Мен клипимде мен оператор болдум, азымда тартатам дейсиң. Азыр от жагып атабыз, клип тартып атабыз, аябай суукта карачы. Жерчи бакасы пучканы достор. Туруп тура аяшка, азыр бутуңу чыгарай. Бутуңу ошондо сезет го чиркин, азыр туруп турсаң ал сезбейт абы. Гүлжанды жылан айлакта тарттык го чиркин. От күйүп келатын. Ой! Иш бар. Салам деп койгула бияка за кадром. Тоғу қалды бірақ фот бермейді атта бала. Ораса жүрейді. Мойынты ойнашын керек та, просточ. Ары-ары. Бір жерде тұрса да күйіп кетеді да. Салам достар, мына. Айлуке чырыбыздың бұйырса, ақырқы шамкасы қалды азыр. Кішіне жылынып тартып алып кетеміз. Чоң рахмат жалпы биздин жамаатка. 3 күндөн бери сөмкада жүрөбүз. Кышында суук, суукта жылынып, особенно Гүлжан аяшы. Жылыткыла колуңарды. И тке эмсиле. Тке. Эшкеде иш бар. Бирок от жагып кишини аман калдык да. Койчай. Бул болсо өлбөйт болчук эми просто аябай кыйналат болчук. Сон эле жылып алып койгон эле эле. Сен аяш аяшты алдап салды тартып ала алаы. Ата сен иш бер үйү бар анан этекке так калып кет. Эме кетпейби? 3 күндөн бери тартылып атат да аны мен тартып. Буюрса азыр сөмканы бир жарым саат сөмка калды ошону тартып алып. Ооба. Эй! Күлбөй туруп турсаң эй, так биякта өлүп атат. Акырын бас, үшүгөнүн билдирбей, давай, кетти. Дагы басып келе бер. Мындай нежнерак басса, басып кете бер.